Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Бүгін бір хадисті оқуды пештік, иншалла. Абу Саид аль-Худриде келеді хадис. Бұл сахих хадис, Бухари Муслимде келген хадис. Бұл хадисті дағы имам Ан-Навауи Риядус Салихин китебінде, Момундар бақчасы китебінде ат-Тауба, тауба туралы бабында, бабы таубада, ошол туралы главада келтірген хадис. Бірінші хадисті оқуйбуз, анан кейбір түшүндүрмөлөрүн, хадистеги түшүндүрмөлөрдөн анан иншалла баяндап кетебиз иншалла. Айтылат хадисте: "Ва ан Аби Саид ибн Малик ибн Синан аль-Худри радияллаху анху, анна наби Аллахи саллаллаху алейхи вассалам кал". Абу Саид аль-Худри дейт. Абу Саид аль-Худринин аты Саад ибн Малик ибн Синан болгон. Саад ибн Малик ибн Синан. Абу Саид бул куньясы, лакап аты. Өзүнүн аты Саад ибн Малик ибн Синан аль-Худри болгон. Ал айтат: Аллахтын элчиси, Аллахтын пайгамбары дейт, саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Кана фиман кана qaблакум раджулун qatala 99 нафсан". Силерге чейинки болгондордун арасынан дейт бир адам болгон дейт. Силерге чейинкилердин арасынан бир адам болгон, 99 нафсин өлтүргөн дейт. 99 адамды өлтүргөн дейт. Фасаала ан а'лама ахлил ард. Жана андан кийин эң илимдүү адам тууралуу сурайт. Эң илимдүү адам тууралуу сураганда: "Фадуллу аля рахибин". Ага бир монахка, көп ибадат кылган адамга көрсөтүп беришет. Ушул адам депчи. Фаатаху факал. Жана ал адамга барат дагы, анан айтат, сурайт: "Иннаху qatala 99 нафсан". Ал 99 нафсин адамды өлтүргөн тууралуу айтат. "Фахаллаху мин тауба". Анда тобо барбы деп, ага анын тобосу кабыл алынабы деп сурайт андан. Факала ла дейт. Анан айтат, ал ошол монах адам жок дейт. Жок. Факаталаху факаммала бихи 100. Жана аны өлтүрөт. Ошол адам кайра аны да өлтүрөт, ошол монахты өлтүрүп, ал менен 100дү толтуруп коет дейт. Сумма саала ан а'лама ахли ардин. Жана андан кийин кайра башка эң илимдүү адам, жер бетиндеги эң илимдүү адам тууралуу сурайт. Фадуллу аля раджулин а'лимин. Жана ага бир аалым адамга көрсөтүшөт. Ушул деп, ушул бир аалым адамга көрсөтүшөт. Факала. Жана айтат: "Иннаху qatala 100 нафсин фахаллаху мин тауба". Жана ага барып айтат, ал деген 100 адамды өлтүргөн. Анын тобосу барбы? Анын тобосу кабыл алынабы? деген деп ошону сурайт. Факала наам. Ал айтат: ооба дейт, анын тобосу кабыл алынат. Эмне? "Ва ман яхулу байнаху ва байнат тауба". Ал менен тобосунун ортосунда ким тоскоолдук боло алат? Ким тосот дейт да. "Инталик иля арди када ва када фа инна биха унасун я'будуна Аллаха та'ала фa'будиллаха ма'ахум". Бирок айтат: "Бирок сен ушундай бир баланча жерге баргының" дейт. Ал жакка баргының дагы ошол жакта Аллахка ибадат кылган адамдар бар дейт. Аллахка ибадат кылчу адамдар бар. Жана алар менен бирге Аллахка ибадат кыл дейт. Аллахка сыйын. "Вала ярджи иля ардика фа иннаха ардусу". Жана өзүңдүн жериңе кайра кайтып келбе. Анткени сенин жериң ал жаман жер дейт. "Фанталака хатта иза насафат тарика атахул маут". Жана ал ошол жака жөнөйт. Жана жолдо баратып, жолдун ортосуна жеткенде ага өлүм келет. Анан фахтасамат фихил малаикатур рахмату ва малаикатул азаб. Жана ырайымдын периштелери менен азаптын периштелери келип анан талашып башташат. Ошол адам тууралуу талашып калышат. Факалат малаикатур рахма. Жана ошол ырайымдын периштелери айтышат алар: "Жаа таибан мукбилан би қалбихи илаллахи та'ала". Бул келаткан деп алар талаш-тарышып айтат аларчы, ырайымдын периштелери. Жүрөгү менен Аллахка умтулуп, тобо кылган абалда кайтып келаткан дейт. Ошо келаткан болчу дейт. "Ва қалат малаикатул азаб". Ал эми азаптын периштелери аларга айтат: "Иннаху лам я'мал хайран кат". Ал бир дагы жакшылык кылган эмес дейт. Такыр бир дагы жакшылык амал кылбады дейт. "Фа атахум малакун фи сурати адамиюн фажаалуху байнахум ай хакаман". Жана аларга, ошо периштелерге, адамдын келбетине бир периште келет. Жана ошол периштени алар өзүнүн ортосунда алар чечүүчү, алар ошо өкүм чыгаруучу кылып тандашат ошону периштени. Факал. Жана ал айтат: "Кису ма байнал ардайни фа иля айятихима кана адна фа хува лаху". Ошол эки жердин, ошо кайтып бараткан жерден жана бара турган жердин ортосун ошону ченегиле дейт. Ошол экөөнүн кайсынысына жакыныраак болгон болсо, ал ошолордуку дейт. Ал ошого таандык дейт. Факасу фаважадуху адна илал арди аллати арада факабаратхул малаикатур рахма. Жана ошо ченешти дейт. Ошол эки жердин ортосун ченегенде кандай абалда тапты дейт. Ошол бара жаткан жерге жакыныраак табышты дейт. Ошондой экенин көрүштү. Андан кийин эмне болду? Ырайымдын периштелери анын нафсисин алып кетишти дейт. Анын жанын алып кетти. Муттафакун алейхи. Бул хадис Бухари Муслимде келет. Ва фи риваятин сахих. Жана башка риваятында бул хадистин сахих риваятына келет. "Факана илал карияти салиха aqrabu би шибрин фажуила мин ахлиха". Ошол бара жаткан айылга, ошо бара жаткан аймакка, солих адамдар жашаган жакшы жерге, жакшы аймакка бир карышка жакыныраак болуп калган дейт. Бир карышка жакыныраак болуп калганын себептүү ошол жактын жашоочуларынан кылып койду дейт муну дагы. "Ва фи риваятин сахих". Жана башка сахихтеги риваятында дагы башка сөздү мындай келет: "Фа аухаллаху та'ала иля хадихи ан табаади ва иля хадихи ан тaqarrabi ва qala qisu ma baynahuma фаважаду
аттаугу иля хадиги акрабу бишибрин фагуфира ла. Аллах таала вахий кылды дейт ошол жерге. Ошол буйрук кылды дейт. Бул жака айтты дейт. Сен алыста деп айтты дейт. Башка жака айтты. Сен кайра жакында деп айтты дейт. Жана айтты ошонун ортосун ченегиле деп. Ортосун ченегиле дейт. Анан ошол бара жаткан жака бир карышка жакыныраак болуп калган абалда табышты. Жана эмне болду? Ага кечирилди дейт ошол себептүү. Ошол себептүү анын күнү ага ошол тобос кабыл алынып, ага кечирилди дейт. Офи риваятин жана башка риваятына келет. Фанаа би садрихи нахваха. Ал чын жүрөгү менен, ал өзүнүн ошо жүрөгү менен, көкүрөгү менен ошол жака умтулуп ниет кылып бараткан эле дейт. Бул ошол хадистин хадистин өзүн окудук эми. Эми муну түшүндүрбөсүн бул жакта Шейх Усаймин менен Шейх Ибн Баздын айткан кээ бир пайдаларынан алган кээ бир маселелерди да эскерип кетебиз азыр. Эми биринчи түшүндүрүп кетели хадис. Абу Саид аль-Худри, ким деdik аты Саад ибн Малик ибн Синан радиаллаху анху, ал айтат, Аллахтын элчиси пайгамбар саллаллаху алейхи айткан экен, эмне дейт? Силерге чейинки коомдон, силерге чейинкилерден, адамдардан, үммөттөрдөн бир адам болгон дейт. Эмне дейт? 99 адамды өлтүргөн дейт. 99 адамды өлтүрүп, жана андан кийин кейип, ал жашоосун өзгөрткүсү келип, ошондон мындай жаман болуп тобо кылып неме кылат? Ошол эң илимдүү адам тууралуу сурайт. Жердин эң илимдүү адасы ким, адамы ким деп. Анткени эмне кылышты билбей калган да. Тобо кылды, жанагынын баарын эмне болот? Абалы кандай болот деп өтө кейиген абалда анан эмне кылышты билбей, анан илимдүү адамды издейт. Жана ага кимди көрсөтүп беришет? Ага бир ибадат кылган бир монах адамга көрсөтүп беришет. Көп ибадат кылуучу рохиб деп коет, ошондой адамга көрсөтүп беришет. Жана ал адамга барат дагы сурайт. Мен анын тобосу барбы деп. Тобосу кабыл алынабы деп. Тобосу кабыл болобу деп сураса, ал айтат, ал эмне ошол монах адам мунун кылган күнөөсүн өтө улуу көрүп, канчалык 99 адамды кантип өлтүрдү деген сыяктуу ушинтип өтө оор күнөө кылып элестетип эмне кылат? Чынында бул өтө оор күнөө. Ал ошентип туруп эмне кылат? Жок, мындай адамга кечирилбейт деп ага жооп берип коет. Жок, тобосу жок деп, тобо жок деп айтып коет. Жана эмне кылат? Ошол адамды 100-чү адам кылып ошону кайра өлтүрүп салат, жинденип ачуулангандан. Жана андан кийин кайра башка адам тууралуу сурайт. Дагы кайсы илимдүү, ушу жер жүзүндөгү эң илимдүү адам ким дегенде, башка аалым адамга көрсөтөт ага, башка аалым адам көрсөтөт. Жана ошого да барып сурайт. Тобосу кабыл алынабы дейт. Тобосу кабыл болобу десе, ал айтат, ооба. Адам менен анын тобосунун ортосунда ким тоскоолдук кыла алат? Ким тоскоолдук кылат? Анткени тобонун эшиги ачык. Тобонун эшиги ачык дейт. Бирок шарт менен эмне болуш керек? Сен ушу кайсы бир баланча бир айылга баргының дейт. Ал жакта солих, такыба, Аллахка ибадат кылчу адамдар бар дейт. Ошол жака барып, алар менен бирге Аллахка ибадат кылгың дейт. Ошолор менен бирге болгоң дейт. Анан өзүңдүн жериңе кайра кайтып келбе дейт. Анткени сенин жериң ал жер жаман жер дейт. Бул анткени эмнеге? Ошол жери буга таасир кылып аткан себептүү болушу мүмкүн да. Же болбосо ошол жашаган жери капырлар жашаган өлкө болушу мүмкүн. Ошол себептүү айтылган да. Ошентип бул ошол аалым адам буга дини үчүн тобо кылып, ошол дини үчүн хижрат кылууну, динин сакташ үчүн башка жака көчүүнү буйрук кылат. Ошол жерге барып, солих адамдар, Аллахка ибадат кылган адамдарга кошулуп, алар менен бирге Аллахка ибадат кылып, ошентип жашаганга буйрук кылат. Жана тобо кылган абалда, кейиген абалда, дини үчүн хижрат кылган абалда ошол жерге умтулуп барат. Жана адамдар Аллахка ибадат кылган жерге. Жана жолдун ортосуна жеткенде ага өлүм келет. Ага өлүм келет дагы. Жана Ырайымдын периштелери менен азаптын периштелери келип талаш тартышып калат. Эмнеге биякта талаш тартышат? Анткени белгилүү да, Аллах таала бизди баары сактаган болсун. Белгилүү да, капыр адамдын жанын азаптын периштелери алып кетет. Ал кайтыш болгондо анын азап периштелери келип туруп, анын жанын суруп кетет. Жанын алып чыгып кетишет. Ал эми момун адамдын анын рухун, анын жанын Ырайымдын периштелери келип алып кетет. Жана ошолор келип эмне болот? Бул жакта талашып калышат. Талаш тартышып калышат ошо периштелер. Кимиз алып кетет деп. Азаптын периштелери айтат, бул эч кандай бир дагы жакшылык кылган эмес. Мааниси ошо тободон кийин. Тобо кылгандан кийин бир дагы жакшылык кылган жок. Тобо кылды дагы ушу келатып эле жолдон кайтыш болуп калды дейт. А берки Ырайымдын периштелери айтышат, жок, ал тобо кылды дейт. Жана кейиген абалда, тобо кылган абалда ошол жака бараткан эле дейт. Жана ошолордун ортосунда чоң ушундай талаш тартыш болуп калды. Анан Аллах таала аларга адамдын келбетиндеги бир өкүм чыгаруучу, бир сот катары бир периштени жөнөтөт. Жана ал айтат, эмне деп айтат? Эки жердин ошо аралыгын ченегиле дейт. Жана кайсыл жакка ал жакыныраак болуп калган болсо, ал ошол жака таандык болот дейт. Мааниси ошол жактын жашоочуларынан болот дейт. Эгерде ошол капыр өлкөгө жакыныраак болгон болсо, жакын болуп кала турган болсо, анда азаптын периштелери алып кетет эле анын жанын, ошо рухун, анын жанын. Ал эми ошол ыйман жерине, солих адамдар жашаган жерге, ошол жака жакыныраак болуп калган болсо, анда ошол Ырайымдын периштелери анын ошо жанын, рухун алып кетет эле. Жана чынында ошо ченешти, ортосун ченегенде, ошол бара жаткан ошо ыйман өлкөсүнө, ошо момундар, мусулмандар өлкөсүнө канчага хижра кылып бараткан жерине бир карыш өлчөмүн эле жакыныраак болуп калган экен. Анан ошол себептен эмне кылат? Ырайымдын периштелери аны алып келет. Анын башка риваяттарында эмне деп келди? Мындай келет, Аллах таала буйрук кылды дейт. Карасаңар, субханалла. Аллах таала буйрук кылды берки жерге алыста деп. А берки жерге эмне деп айтты? Жакында деп айтты. Андан кийин буйрук кыл, андан кийин айтты ченегиле деп. Ченегенде ошол бара жаткан жерине бир карышка жакын болуп калган абалда табышты дейт, субханалла. Аллахтын кандай нематы да. Анан эмнеге дейт? Эмнеге? Анткени башка риваятта эмне деп келди? Ал өзүнүн жүрөгү менен ниет кылып ошол жака умтулуп бараткан эле дейт. Ошол ниетине жараша Аллах таала берип койду.
Эми бул хадисте көптөгөн пайдалар алынат да. Бул хадис улуу хадис, бул нере сахих хадис, муттафик алейх, Бухари Муслимде келген хадис. Өтө пайдалуу маселелер алынат бул жактачы. Пайдалар көп да бул хадистинчи. Биринчиси, эң биринчи пайда тобонун эшиги ачык. Ушул эң башкы пайда турат бул хадистин. Анткени эмне дедик? Бул хадисти ким келтирген дедик? Имам ан-Навави ушу Риядус Салихинде, момундар бакчасы китебинде кайсыл главада келтирген экен? Бабу Таубада, Тауба тууралуу ошол главасында ошондо ушул хадисти келтирди. Мындан түшүнөбүз эмнени? Адам канчалык гана кандай гана күнөөнү кылбасын, канчалык көп болбосун, кандай гана чоң күнөөлөрдү кылбасын, эгерде чын жүрөгү менен, чын ыхластуулугу менен тобо болсо, Аллах Таала анын тобосун кабыл алат. Аллах Таала тобосун кабыл алат, бирок эгерде шарт менен, тобонун шарттары менен. Эгерде ыхластуу болгон болсо, күнөөсүн таштаган болсо, ошо кылган ишинен кейиген болсо, жана эч качан бул күнөөгө кайтпайм деген толук жүрөгүндө болгон чечкиндүүлүк болгон болсо, канчалык гана чоң күнөө болбосун. Бул жакта канча карасак 100 адамды өлтүргөн экен, 100 адамды өлтүргөн. Ушундай адам, бул адамдын дагы тобосу кабыл алынат да. Мындан дагы чоңураак күнөөлөр болсо, мисалы куфр, капырлык, ширк анын баарысы тең Аллах Таала кечирет. Ушул эң биринчи башкы пайдасы. Анткени Пайгамбар саллаллаху алейхи өзү бул хадисти айтып атканда, ушуну тастыктап айтып жатат да бул жакта да. Эң башкы мааниси ушул хадистин. Дагы бай пайдалардан мындан, эгерде кайсы бир адам илимсиз, эгерде бир фетва бере турган болсо, шариаттан эгерде бир маселеге жооп бере турган болсо, эң биринчи болуп ошол адам өзү азапталат. Бул жакта карасаңар, жанагы адамга ал илимсиз эле, илими жок болуп туруп эле жооп берип баштаган туурабы? Эмне деди? Анын тобосу жок деп. Ал берки күнөөсүн өтө чоң көрүп, кылган күнөөсүн ачууланып, анан ошол себептен туура эмес фетва берип койду. Туура эмес фатва берди. Ошол себептен эмне болду? Эң биринчи өзү азапталды да. Ошондон да биз дагы илимсиз дин тууралуу сүйлөгөндөн сак болушубуз керек да. Анткени эң биринчи ошол адамга өзүнө биринчи ирет ошол адамга азап келет. Бул дагы бир пайдалар. Шейх Ибн Баз айткан. Андан кийин дагы пайдалар. Киши өлтүргөн адам анын тобосу кабыл алынат. Биринчи айттык, жалпысынан эле бардык күнөөнүн тобосу алат, бирок эми бул жакта мына так ушул маселе тууралуу, мына киши өлтүргөн адам тууралуу. Анткени Аллах Таала буга далил кайсы? Аллах Таала Кур'ан айткан: "Инналлаха ла яғфиру юшрака бихи ва яғфиру ма дуна залика лиман яша" деп. Аллах Таала акыйкатта ширкти кечирбейт, бирок андан башка күнөөлөр кимге кааласа кечирет деп айткан. Эми ширктен башка күнөөнүн баарысын Аллах Таала кимге кааласа кечирип коет деп Аллах Таала кабарлап жатат бизге. Жана ушундай ойдо алымдардын көбүнчөсү ушундай ойдо карманышат да. Бирок Ибн Аббастан келет. Ибн Аббас радиаллаху анхума андан айткан сөзү бар да. Кимде ким эгерде киши өлтүрө турган болсо, анын тобосу кабыл алынбайт деген айткан сөзү бар да. Деп туруп далил келтирген. "Ва май яхтул му'мина мутааммидан фажазауху джаханнаму халидан фиха ва гадиба Аллаху алейхи ва ла'анаху ва адда лаху азабан азима" деп ошо Аллах Таала Ниса сүрөсүндө айткан аятты келтирген. Бул ошо киши өлтүрүүнүн кандай чоң күнөө экендигин баяндай турган аят. Аллах Таала эмне дейт? Кимде ким бир момунду атайлап өлтүргөн болсо, атайлап бир момунду өлтүргөн болсо, мусулмандан, анын жазасы тозок болот дейт. Анын жазасы тозок болот дейт. Ал жакта төөлүк калат дейт. Жана Аллах Таала ага ачууланат дейт, каарданат дейт. Жана ага каргыш айтат, аны каргайт, лаанатын алат дейт Аллах Таала. Жана ага улуу катуу бир азап даярдап коет дейт. Карасаңар, субханалла. Киши өлтүргөн адамга Аллах Таала эмне дейт? 5 улуу азапты даярдап койду. Карасаңар, субханалла. Бир аятта эмне дейт? Анын жазасы бара турган жери тозок болот дейт биринчи. Экинчи, ал жакта төөлүк калат дейт. Үчүнчү, Аллах Таала ага ачууланат. Төртүнчү, Аллахтын каргышын алат. Бешинчи, ага улуу азап даярдап турат дейт. Ошол себептен бирок бул Ибн Аббастын айткан сөзү. Бирок көбүнчө алымдар карманган ой бул туурараак да, бул акыйкат болуп эсептелет. Бирок бул Ибн Аббастын айткан сөзүн башкача түшүнсө болот да. Ал ошол андай адамдын тобосу кабыл болбойт деген мааниде эмес. Ал башкача айткандай мааниде түшүнсө болот. Кандай? Мындай да. Биз билебиз, кимде ким бир адамды өлтүрсө, ал 3 тараптан акыны бузган болот. Биринчиден Аллахтын акысын бузган болот. Анткени Аллах Таала тыюу салган туурабы? Аллахтын акысын бузат бул жакта. Экинчи, ошол өлтүргөн адамдын акысын бузган болот. Кимди өлтүргөн болсо ошого карата. Үчүнчү, ошол өлтүрүлгөн адамдын үй бүлөсүнүн акысын бузган болот. Түшүнүктүү. Биринчиден, Аллахтын акысы тууралуу эч кандай күмөн жок туурабы? Аллахтын акысы тууралуу бул жакта эгерде адам тобо кыла турган болсо, чын ыхластуулук менен тобо кыла турган болсо, Аллах Таала мындай адамдын тобосун кабыл алат, өзүнүн акысын кечирет туурабы? Анткени Аллах Таала Кур'анда айтат, эмне дейт? "Кул я ибади аллазина асрафу ала анфусихим ла тaqnatu мин рахматиллах. Инналлаха яғфиру зунуба джамиа." Айтканың дейт, Аллах Таала айтат. Өзүнө зулумдук кылып алган, ошо күнөөлөрү менен өзүнө зулумдук кылып алган менин пенделериме аларга кайрылып айтканың дейт. Не дейт? Аллахтын ырайымынан, Аллахтын мээриминен үмүт үзбөгүлө. Акыйкатта Аллах Таала баардык күнөөлөрдү кечирет. Башка аятта айтат Аллах Таала: "Вакулихи та'ала: "Валлазина ла яд'уна ма'аллахи илахан ахар, ва ла яqtuluna an-nafs allati harrama Аллаху илля бил-хакки ва ла язнун, ва ман яф'ал залика ялqa аthama, юд'афу лаху al-'адабу яўма al-қиямати ва яхруду фиhi мухана, илля ман таба ва амана ва амила салихан фа улаика юбаддилу
Аллаху сайиатихим хасанат ва кана Аллаху гафурар рахима. Ушул аятта Фуркан сүрөсүндө Аллах Таала анык баяндап кетип атат. Тобо жанагындай ким киши өлтүргөн болсо, жана башка күнөөлөрдү кылган болсо, анык алардын тобосу кабыл алынат. Аллах айтат: Аллах менен бирге башкаларга ибадат кылбагандар, башкаларга дуа менен кайрылбагандар, башка кудайларга, жана Аллах Таала арам кылган напсини акысыз өлтүрбөгөндөр, жана зына кылбагандар дейт. Зына кылбагандар деп ушулар 3 күнөөнү атап кетти. Аллах менен башка бирөөгө дуа кылбагандар, башка кудайларга. Аллах арам кылган акысыз бир напсини өлтүрбөгөндөр дейт. Анан 3-үчү зына кылбагандар дейт. 3 күнөө. Ким мындай кыла турган болсо, алар күнөөгө кезигет дейт. Жана алардын азабы кыямат күнү көбөйүп турат. Жана алар ошондой абалда, кор болгон абалдагы түбөлүккө калышат дейт. Бирок тобо кылгандардан башка дейт. Тобо ушуларды кылып, андан кийин ким тобо кыла турган болсо, солих амалдарды кыла турган болсо, алардын ошо күнөө амалдарын, ошо күнөөлөрүн Аллах Таала жакшылык сооптуу амалдарга алмаштырып коет дейт. Жана чындыгында Аллах Таала ким кечиримдүү жана ырайымдуу дейт. Субхана кандай бул аят эмне экен? Анык далил туурабы? Кимде ширк кыла турган болсо, эгерде зына кыла турган болсо, же киши өлтүрө турган болсо, бирок андан кийин тобо кылып, солих амалдар кыла турган болсо, Аллах Таала анын тобосун сөзсүз кабыл кылат да. Эми бул кимдин акысы дедик? Бул Аллах Таала карата турган, Аллах Таалага карата болгон акы туурабы? Биринчи. Эми экинчи, бул ошол өлтүрүлгөн адамдын акысы. Ушул тууралуу мына айтып атканда Ибн Аббастын айткан сөзү жанагы. Ким киши өлтүргөн болсо, анын тобосу жок деген мааниси ушул тууралуу айтып аткан да. Ал кимди өлтүргөн болсо, ал өлгөндөн кийин ага кайра кайтарып бере албайт да анын акысын. Мисалы, бул дүйнөдө эгерде бирөөнүн артынан ушак айткан болсо, барып кечирим сурайт, же бирөөнүн эгерде бир мал мүлкүн эгерде бир нерсесин тартып алса, же уурдап алган болсо, барып кайра кайтарып берет туурабы? Ушинтип кайра кайтарса болот туурабы акысын. Эми кимди өлтүрүп салган болсо, анын акысын кайтарып бере алабы? Жок, кайтарып бере албайт. Ушундай маанинде Ибн Аббастын мааниси айткан сөзү ушул болгон да. Бирок бул жакта алымдар айтат, ким эгерде ошо өлтүргөн адам чын ыкластуулугу менен эгерде тобо кыла турган болсо, кыямат күнү Аллахтын жакшылыгы, Аллахтын ырайымы аркылуу ошол өлтүрүлгөн адамга Аллах Таала өзү кайтарып берет акысын, тигил адамды. Анткени ким тобо кыла турган болсо, ал күнөө кылбаган адамга барабар да. Ал анткени чын ыкластуулугу менен тобо кыла турган болсо, Аллах Таала ага жардам берет. Ошо кыямат күнү эрке адам ошо кимди өлтүргөн болсо, канча адамдарды өлтүргөн болсо, ошонун баарысын акыларын Аллах Таала өзү кайтарып берет, жана аларды ыраазы болгодай кылып кайтарып берет да. Бул түшүнүктүү, бул экинчи. Эми үчүнчү, ошол өлтүргөн адамдын туугандарынын акысын бузган болот туурабы? Кимди өлтүргөн болсо, ошолордун акысын бузган болот. Эми бул жакта кандай? Бул жакта эмне кылыш керек? Мындай адам тобосу туура кабыл болушу үчүн үчүнчү жагынан алардын туугандарынын бузган акысын кандай кылат? Ошол туугандарына барат дагы өзүнүн напсин аларга өзүн тапшырып берет. Ошо өлтүрүлгөн адамдын туугандарына өзүн тапшырат, жана өлтүргөндүгүн өзү мойнуна алат, жана айтат: мен ушундай өлтүрдүм, мен силердин колуңардамын, кааласаңар мени өлтүргүлө, же кааласаңар мен силерге дия төлөп берем, эгерде силер кечирүүнү кааласаңар депчи. Эми бул шариаттык өкүмдөр, бул шариаттык өкүмдөр, мунун өзүндө бул өзүнчө тема бар да бул жактачы. Бул бирок падышанын буйругу менен болот. Мунун баары падышанын буйругу менен болот да. Эгерде адам ушундай өзүн тапшырып, жана кысас деп коет, бир адам өлтүргөн болсо, ага кайра өч алуу кылып, эгер шариаттык өкүм кайра ал өзү өлтүрүлөт туурабы? Ошондой боло турган болсо, бул кылган иши, ошол өлтүрүлгөндүгү бул дүйнөдө ага кечирим болот да, ошол кечирим болуп эсептелет да. Эми дагы пайдалардан кандай? Жанагы айттык, бул жанагы түшүндүрмөсүн айтып кетип аткан, кимде ким эгерде момун болгон абалда өлгөн болсо, анын жанын ырайымдын периштелери алып кетет туурабы? Ал эми кимде ким капыр болгон абалда өлө турган болсо, анын жанын азаптын периштелери алып кетет. Эми бул тууралуу да башка хадистерде да баяндалган. Ошондой эле. Эми эң башкысы пайдасы жана айттык, эң башкысы тобонун эшиги ачык туурабы? Тобонун эшиги ачык. Башка хадисте да пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, башка хадисте аспандар менен жерди жаратканда Аллах Таала Шам тарапта чоң эшикти жараткан дейт туурабы? Ошол эшикти бир жагынан экинчи жагына чейин 70 жыл бою жанагындай атка минген адам чаап өтөт дейт. Бир жагынан экинчи жагына чейин ошо эшиктин ошо чоңдугу да. Жана ошол эшикти дейт Аллах Таала аспандар менен жерди жаратканда аны дагы тобого ачык кылып жаратты дейт ошол эшикти. Жана ал жабылбайт, качан күн ошондон чыкпайынча дейт. Биз билебиз, эгерде күн кайра батыштан чыкпайынча, кыямат башталмайынча, жана башка хадисте келет, жана гаргар адамдын төшөктө жатканда өлөрүнүн алдында акыркы жаны чыгуу ошол абалга келгенде, мында дагы тобосу кабыл албайт. Ага чейин кандай гана абал болсун, адамдын тобосу кабыл алат. Эми бул ушул хадис тууралуу болчу. Иншалла кийинки сабакта дагы башка улантабыз. Иншалла. Субханакаллаху ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.